Дааратыбыз оңолсун, дааратты туура алайлы, толук алайлы, жалкоолонбой алайлы, даарат менен жүрөйлү. Ким даарат менен жатса, Алла бир периштени дайындап коет экен. Ал периште таң аткыча атып буга дуа кылып чыгат экен. Бул коңурук тартып уктай берет, периште дуа кыла берет. Кандай жыргал! 6-7 саат уктайт, эчтекени билбей, буту колун тияка жайып алып, периште таң аткыча дуа. Ушу кайсы бир мүнөттүк ишиңиз үчүн периштенин дубасы: «Я Алла, күнөөсүн кечиргин, ырайымыңа алгын, ырайымыңа бөлөгүн, мээримиңе бөлөгүн». Таң аткычакты. А бир молдону кое албайсыз сизге, таң аткычакта эч ким дуа кылбайт сизге. А таң аткычакта баласы атасына дуа кылбай албадыбы, атасы баласына дуа кылбайт. Таң аткычакта ким дуа кылат сизге? Эгерде ажал келип калса, ошо түнү шейиттин даражасы берилет дейт, даарат менен жаткан үчүн. Даарат менен жаткан үчүн. Даараттын касиети, Алланын өкүмү, жуунун тартиби, күнөөлөр кечирилет.